Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандез, балбандар. Биз бүгүн Кара Суудабыз. Кара Суудан, Маданият айылынан Максумдан бээлер чыгат экен. Максумдан маалыматын алабыз. Максум, ассалому алейкум. Алейкум салам, келиң, аке. Саламат, ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Жакшы, кудайга шүгүр. Кулундуу бээ чыгат экен да бул чыгарылышта. Үч баш. Үч баш. Үч баш. Бир, эки, үчүнчүсү? Ичинде. Ичинде, үчүнчүсү ичинде. Бооз бээби ошондо? Кечирээк. Бул кулунуну канча, жазгы кулун дейм, э, ургач окшойт, э? Ургачы. Ургач кулун. Жакшы аттын баласы. Жакшы аттын баласы. Польша аралаш атасы. Турушуну бар, өзү. Ушул кулуну. Чоң бээ. Кулуну менен ушул бээ чыгат экен да. Эми бээ тууралуу маалымат берди. Канчаны тууган бээ? Төрттү тууган. Төрттү тууган. Төрттү тууган бээ. Келип тишин ачып бер, жаш бээ. Жаш бээ. Ооба. Кара байырбы? Россия. Россиябы? Россия. Жоон жолпусунан келген бээ экен. Бою канча чыгат бээнин? Бою жакшы эле, 1,60ка барат. 60тын тегереги. 1,60 барат. 1,60. Мына көкүрөктөрүн, арка мына тиштерин ачып коеюнчу анда. Бул сабанбы, сабан эмеспи? Сабадырса керек, жоош бээ. Жоош бээ. Ана. Жайлоодо бош эле жүрөбү же колдо? Жайлоодо жүрө берет. Беймалал үйүр менен. Жайлоодо жүргөн. Жайлоодо жүргөн. Бастырсаң эсебине үч баш болот экен да буюрса, бээни атты бээ тууйт дегендей. Кулуну ана, ака. Былтыркы кулуну. Мындай жаман эмелери жок, а? Жок, адаттары. Колго жоош. Караң. Желинде карматат. Желинде. Кичине эме кылат экен, а? Азыр боз да. Желеге салып баягындай. Эми кулуну эми эле жүргөн. Кулуну менен бээнин баасы канча, Максум? Кулуну менен баасы жакын 3500 доллар. 3500 доллар. Мына кулуну менен. Үч баш. Боз бээ. Мына кулунуну көрүп турасыздар, туугандар. Мына бурса 3500 доллар баасы. Мына кулунуну көрүңүздөр. Жакшы эркек тууп берсе дагы пешенедегин, э? Ушундай. Кудай кааласа эркек тууса керек, бир жыл эркек, бир жыл ургач тууп атат. Мынакей, туугандар, бизден алыстабаңыздар, дагы жакшы нерселер чыгат экен. Лайк басып бөлүшүп коюңуздар. Биринчи, экинчи номердегилерди көрдүңүздөр, туугандар. Бизден алыстабаңыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Мына үчүнчү номердеги бээ дагы чыкты. Бою бийик бээ экен, өзүңүздөр көрүп турасыздар, субагай бээ экен. Максум, эми мунун маалыматын берчи. Бул канча жаштагы бээ? Кандай бээ болду? Бул 6 жаш экен. 6 жаш. Быйыл кысыр экен. Кысыр. Породасы кандай бул бээнин? Данчак. Данчакпы? Бою табростиган бар экен, өчүп калган, амма. Бою канча чыгат эми мунун? 65 плюс. 65. Көкүрөктүү, баштуу мына. Шуну эти жогорураак экен да. Төрт казыгы таза. Колго жоошпу? Жооштугу жоош. Мына казыктарын көрүңүздөр. Данчак дедиң, э? Шуну бастырсаң эми басыгын дагы көрөлү. Мына данчак чоң бээ издегендерге үчүнчү номерде ушул бээ чыгып атат. Кашкаларда жайын экен. Мунун кулундары барбы? Канчаны тууган эми? Бул 6 жашар. 6 жашар. 3тү тууган экен. 3тү тууган бээ. Быйыл эле кысыр калды да. Быйыл эле кысыр калдыбы? Буга эми бааны канча коесуң? Данчак. Чоң бээ издегендерге мына үчүнчү номерде ушул болду. Биринчи бээ кулуну менен. Бунун баасы 3800 доллар. 3800 доллар. Кеми болот, а? Сүйлөшүүлөр кеми болот экен. Үчүнчү номердеги бээнин баасы 3800 деп айтылды мына. Чоң бээ издегендер мына байланыша бересиздер. Бул тайдай кулундай эле ойнойт го. Жеңил да, данчактар жеңил. Мынакей, туугандар, бизден алыстабаңыздар, лайк басып бөлүшүп коюуну унутпаңыздар. Дагы эмне чыгат, Максум? Дагы бир кулун бар. Дагы бир кулун чыгат. Ооба. Мынакей, туугандар, биз сиздерге маалыматты жеткирип атабыз. Баалары айтылды. Дагы бир кулун чыгат экен булар менен кошулуп төртүнчү номерде. Бизден алыстабай туруңуздар. Мына төртүнчү номердеги кулун дедиң, э, буну? Кулун. Ургачы эркекпи бул кулун? Ургачы. Ургачы кулун. Мына алтынчы тиштери чыга элек мына. Алтынчы тиш. Төрт казыгы таза, беш кашка экен, э, жаныбар бул Беш кулун. кашка. Бул эми кандай аттын баласы? Кулшан бала. 4 айлык, 4,5 айлык. 4,5 айлык кулун. Атасы Польшабы мунун? Ооба. Азыр токтосоң, төрт казыгын тартып коелу, мындай турсаң болду. Туяктарын да көрүп турасыздар. Жаш кулун издегендерге. Эми кулундун баасы канча, Максым? Бунун баасы өзү жакшы акчага берген. Бул алынган менен булар. Ооба. Мына көкүрөктөрүн дагы көрүңүздөр, туугандар. Жакшы акчага келсе, акчасы барбы, канча деп коесуң эми? Бунун акчасы 1700 доллар. 1700 доллар. Номерлериңди айтып өтсөң эми. 555 менен. +996 555 менен. 09. 09. 29 11. 29. 11. 11 номери менен байланыша бересиздер, туугандар. Лайк басып, бөлүшүп коюуну унутпаңыздар. Мына кайсынысы туура көңүлүңүздөргө жакса, Максым менен байланышып, баасыны бышырып алыңыздар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз, туугандар. Бой канча чыгып калат мунун? Эми чоңоят да кулун экен, э? Мынакей, саламатта калыңыздар, туугандар.